Assalamu alaikum урматтуу мекендештер, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Биздин бул чыгарылышыбыз спорт боюнча болмокчу, урматтуу көрүүчүлөр. Мен силерге бул чыгарылышта Баткен шаарында, Баткен областынан атайын жогорку лига үчүн түзүлгөн Нур Баткен курама командасы боюнча тааныштырам. Футбол курама командасы Баткен областынан атайын жогорку лига үчүн түзүлгөн Нур Баткен футбол курама командасы. Азыркы учурда Баткен шаарындагы стадиондо машыгуусуну өткөрүп жаткан учуру. Мынакей караңыздар. Көптөгөн биздин футболчуларыбыз дал ушул курама командада. Булар Кудай буйрса алдыда көптөгөн жогорку лигада оюндарды өткөрүүнү максат коюп пландап жаткан учуру. Азыркы учурда машыгуу кызуу жүрүүдө. Урматтуу мекендештер, дал ушул команданы колдошубуз керек. Кудай буйрса алдагы жаңы оюндарда, жогорку лигадагы оюндарда өздөрүнүн күчүнү сынап, Баткен облустан түзүлгөн Нур Баткен курама командасы көптөгөн ийгиликтерге жетишүүнү максат коюп жаткан учуру. Нашыл. Азыр урматтуу көрүүчүлөр, дал ушул курама команданы жетектеп жаткан Баткен облусуна футбол федерациясынын жетекчиси. Бираз интервью алабыз. Айбек мырзадан. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Кем көрүшпөйбү. Ден соолугуңуз жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Машыгуу жакшы жүрүп жатыкпы? Айбек мырза, айтып кетсеңиз, биздин көрүүчүлөргө бул курама команда качан түзүлдү эле? Нур Баткен командасы өзү 2018-жылы түзүлгөн. 2019-жылы улуттук лигада түштүк аймагы боюнча баштаган оюнду. 2020-жылы пандемиядан кийин 2021-жылы түштүк аймагы боюнча чемпион болду. Улуттук лигада. Анан азыр ушул жогорку лигага, Кыргыз премьер лигасына даярдык болуп жатат, да? Баткен облусунун атынан деп элдик команда кылып койдук. Бул элдик команда. Ошондо жогорку Кыргыз жогорку лигасына азыркы учурда даярданып жатасыздар. Буга чейинки мына 2021-жылы биз дал ушул каналдан чагылдырганбыз. Мына ушул Баткен шаарындагы ушул стадиондо футбол оюн өткөн. Ошондо бул курама команда катышкан беле? Бул улуттук лига былтыр катышкан эмес. Команда катышкан эмес, ал жерде финал болгон. Нефти командасы менен Алга командасы. Финалда экөө беттешкен. Чыккан, бирок Нефти командасы уткан. Кудай буйрса алдыда кайсы оюндар эми планда, Айбек мырза? Буйрса эртең 5-мартта Ош шаарынын Алай командасы болот, анан 11-мартта Кочкор Ата Нефти командасы Баткен шаарына келип ушул центральный стадиондо футбол ойнойт. Демек, Айбек мырза, айтсаңыз, элдик түзүлгөн курама команда болгон үчүн силерге спонсорлор маселеси кандай болуп жатат? Ошол спонсор маселеси Баткен областында бир чоң завод фабрикалар жок болгон үчүн ушул каржылоо жагы команданы эл өзүбүз мойнубузга калдык. Бул Баткен облусундагы жаш ишкерлер, Баткен облусунан чыккан патриоттор, ошол эле миграцияда жүргөн баткендик спортко кайдыгер карабаган инсандарды кошуп алганбыз. Баарыбыз ушу аз-аздан акча топтоп туруп команданы каржылап турабыз. Негизинен чоң каржылоо булагы жок бизде. Бул элдик ашар метод менен кылынып аткан команда. Демек, мындай жогорку улуттук оюндарда ойноо үчүн көптөгөн каражатты талап кылышы мүмкүн да, Айбек мырза. Ошон үчүн азыр учурдан пайдаланып кайрылабы деңиз, эгер колдойм деген ушундай спонсорлор болсо. Эгерде ушул биздин бирден бир койгон максатыбыз клубду, команданы. Баткен областында өзүңүздөр көрүп атасыздар, күндө эле негатив. Эртең менен туруп Акипрессти карасаң, Баткенде тажик-кыргыз тополоң болуп атат. Бирөөнү андай кылып кеткен, мындай кылып кеткен. Бир жакшы жаңылык жок да. Анан ойлону ушул биз аракет кылып ушул спортко дагы кичине көңүл бурсак, ушул спорттун футбол түрүнү кичине өнүктүрүп, элдерди ушул стадиондорго чогултуп, өздөрүнүн бугуну чыгарып келип, ушундай стадионго келип
күчтүү оюндарды көрүп, Кудай буюрса мына жакынкы күндөрдө бизге Кыргызстан боюнча бүт командалар келет. Ошол эле азыркы чемпион Алай Дордой командасы келет. Ошондой эле Алга командалары, Абдыш Ата командалары, Талант деп жаңы түзүлгөн команда, Илбирс, Кара Балта шаарынын командасы бар. Ошол командалар бүт Баткенге келип оюн көрсөтчү. Негизги ошо биз дагы Баткенде негативди эле чагылдыра бербей, ошо бизден дагы күчтүү футболчулар чыкса, бизден дагы ушул Гүлжигит Алыкуловтай балдар чыкса деп бир үмүт кылып, тилек максаттарды алдыбызга коюп, ушинтип команданы карап жүрөбүз. Негизинен жаман эмес, жакшы. Башка мына Гүлжигит Алыкулов деп белгилүү спортчуларды белгилеп кеттиңиз азырчы. Башка клубдагы эң алдыңкы мыкты спортчулар менен келишим түзүү дагы силерде пландар барбы, Кудай буюрса алдында? Эми албетте бул Баткен жаңы курама команда болгон үчүн мындай күчтүү спортчулар керек деп ойлойм да, жеке менин оюм. Азырынча бизде ушул Кыргызстан чемпионатында ойноп аткан, жогорку лигада ойноп жаткан бүт игроктор менен келишим негизинде биз командабызга алдык. Ошондой эле Өзбекстандан игроктор келди, оюнчулар. Россия Федерациясынан оюнчулар келди. Былтыр мына Африка эмесинен, материгинен Гана өлкөсүнөн оюнчулар келди. Эми бизде өзү күчтүү оюнчулар болсо, биз Бразилиядан дагы алып келгенге мүмкүнчүлүгүбүз бар эми. Кудай буюрса алдыда. Келечекте. Бирок азырынча ушул Өзбекстандан көбүрөөк бизде легионерлер бар. Азыр белгилеп кеттиңиз, жакында улуттук оюн Кыргызстандагы Баткенде өтөт деп, ошо Баткен шаарында болот да. Кудай буюрса ушул 11 мартта Баткенде болот деп турабыз. Эми 11 мартка Кыргыз футбол союзу биздин ушул спорттук талаабызды уруксат берсе, ошондо ушул жерде өткөрөбүз. Демек, ошол оюнга бул Нур Баткен курама команда катышат. Катышат, ооба. Кудай буюрса. Жакшы, мына ишиңизге ийгиликтүү болсун. Азыр жалпы канча футболчуңуздар бар? Негизи курама командада 25 футболчубуз бар. 25 футболчу. 25 футболчу. Былтыркы жылдан Нур Баткен футбол клубунун чемпион кылган балдар бар. 4-5 бала бар. Анан калгандары ошол курама команда ар жактан чогулткан балдар. Бизде башкы машыктыруучу Бакыт Маматов, ошол Алай клубунун машыктыруучу болуп иштеп жүргөн. Азыр ушул биз Баткенге келишим менен алып келип команданы машыктыруучу жатат. Азыр ушул жерде топту кармак топ берди. Мына жигитпи? Мына урматтуу көрүүчүлөр, эгер кимдир ушу Баткен шаарындагы чыныгы патриотторго Баткен шаарынан спонсор болом дегендерге биз эфир алдынан кайрылып кетебиз. Эгер сиздер ушул Баткен облустан түзүлгөн Нур Баткен курама командасына каржылык жагынан спонсор болом десеңиздер, түз эле келип туруп ушул Баткенде футбол федерациясынын жетекчиси Айбек мырзага жолуксаңыздар болот сөзсүз түрдө. Албетте баарыбыз чогуу колдошубуз керек. Бул Нур Баткендин Кудай буюрса келечеги алдыда күчтүү оюндарда башында белгилеп кеткендей көптөгөн ийгиликтерди пландап жаткан учуру. Эгер жалпы колдой турган болсок, демек Баткен облусунда түзүлгөн курама команда Кыргызстандагы эң алдыңкы жогорку команда болот деп терең ишенебиз. Колдоп бериңиздер, урматтуу биздин көрүүчүлөр. Мына оюн жүрүп жатат азыр. Машыгуу жүрүп жатат. Айбек мырза, сизге чоң рахмат. Кудай буюрса колдойт деген дагы спонсорлор чыгат деген ишенимдемин. Албетте биз дагы өз салымыбызды кошконго аракет кылабыз. Сөз түрдө бул команда Кудай буюрса Баткендеги эң ийгиликтүү, Кыргызстандагы эң ийгиликтүү команда болот деп терең ишенебиз. Мен да учурдан пайдаланып ушул сиздердин эмеңиздерди көрүп аткан, чабарманды көрүп аткан футбол сүйүүчүлөрүнө, ушул Баткен областында жашаган спорт күйөрмандарына кайрылуу. Бул спорт футбол түрү. Өзгөчө мына спорт номер 1 в мире деп дүйнө жүзү боюнча 1-орунда турат. Бирок биз Кыргызстан азыркы мезгилде ушул көйгөйлөр көп. Бирок параллельно биз футболду дагы, спортту дагы алып кетишибиз керек. Ошого действительно сиз айткандай мыкты патриоттор болсо, ушул командага жардам беребиз дегендер болсо, кайрылсаңыздар болот. Биз
кызматташууга даярбыз. Рахмат сизге. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, экранда телефон аркылуу байланышып, дал ушул көрүп турган абонемент картасын 2000 сомдон сатып алсаңыздар, сиздердин футбол федерациясына кошкон жардамыңыздар болмокчу.